Ашказан мээге караганда жакшы экен. Анткени ашказан жакпаган тамакты жеп алса, кусуп, кайра чыгарып салат. Ал эми мээ жакпаган маалыматты кабыл алса, кайра бирок чыгарып сала албайт экен деп Чыңгыз Айтматов атабыз айткан эле. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Ашказандын кебин кылып, ата журтка кызмат кылынбайт. Бүгүн коомчулуктун бардык көйгөйү бул дүйнөдө калуучу кийим кече, тамак аш менен алаксып аткандайбыз. Кийимден жардык албадык, кудайга шүгүр. Бирок өкүнүчтүүсү, билимден жардык алып баратабыз. Бүгүн коомчулук тарабынан алып аткан маалыматтын бүт бардыгы ушак, гыйбат информация. Бирөө бирөөнү тигинтиптир, бирөө бирөөнү моминтиптир деген информация менен эч качан алдыга жылбайбыз. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы жана Кыргызстан ислам университети тарабынан жалпы коомчулук үчүн жарыялап уюштуруп жаткан китеп окуу мелдешине чакырам. 2020-жылдын 1-мартына чейин дал ушул жарыябызда жарыялап турган номерлерге сайттар аркылуу байланышып, катталып, 1-мартка чейин каттоодон өтүп, колуңузга болгону эки китеп алыңыз да, даярданып барыңыз, катышыңыз, баалуу белектер жана эң сыйлуу унутулгус көз ирмем менен кайтыңыздар.